Чолпон Атадан, туугандар, ушундай жаркыраган баардык шарттары менен 210 квадрат метр болгон, достор, 6 сотук жерде, угловой көчөдө жайгашкан. Муну гостиница кылып иштеткиле же болбосо садик кылып иштетсеңиздер деле болот. Үчүнчү микрорайондо сатууга чыкты. Бишкек шаарынан квартирага дагы алмашуу жолдору каралат, туугандар. Өтө сонун шарттар түзүлүптүр. Баасы 260 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Документтери таптаза, оформления га даяр. Үйгө баруу үчүн, туугандар, мына Чолпон Ата шаарынын кире бериши, биринчи светофордон сол тарапты көздөй бурула турган болсоңуздар, бул жерде бир 400 метр аралыкта болжол менен жайгашкан. Ылдый жагында көл десеңиздер көл, өйдө жагында, бул маңдай тарабында, туугандар, угловой көчөдө жайгашкан, асфальттанган жол үйгө чейин. Үчүнчү микрорайон. Мына бул при желании бул жерден асфальтты казып өтүп туруп, ар жактан центральный канализацияга кошсоңуздар деле болот экен. Бул жерден көл көрүнүп турат, пансионаттардын баардыгы бар. Мына ушул жерде 210 квадрат метр, 6 сотук жери менен сатууга үй чыкты. Мына, туугандар, тегерек чети ушундай чекчейип тосулган. Сагынбай Орозбаков көчөсү, 23 үй дарегинде. Сырты евро дарбаза, рода экен, туугандар. Бул жагы толугу менен роза кеткен. Сол тарабын ала турган болсок, мына ушундай балатылар, коро чекчейген брусчатка. Үйдүн арт тарабына өтө турган болсок, бул жерде склад жайгашкан. Андан сырткары оң жагына кире турган болсок, мына чекчейген, бул жагында очок гана, туугандар. Туугандар, үйдүн арт тарабында короонун ичинде дагы ушундай суу бар, алма бактар. Көчөнүн бул жагынан да чыгып кетсек болот экен. Андан сырткары мына үйдүн арт тарабына өтө турган болсок, бул жагында да кенен место бар. Топкага ушул жактан кирип кетсе болот. Бул жака болсо отункана, көмүркана, баардык шарттар жакшынакай болуп түзүлгөн. Кызыл кирпичтен сырты кооздолгон жана ошондой эле фундаменттер да өтө баалуу таштар менен кооздолуптур. Анда эмесе погреб дагы бар, достор. Туугандар, үйдүн ичин көрсөтөлү. Бул жагынан кухняга да кирип, ар жагынан да чыгып кетсек болот экен. Түз, потолоктору бийик үй. Кире бериш чугунный батарея, отопление кирген, туугандар. Мына түз өтө турган болсок, бул жерде топка электрический да, угольный да, эки отдельный, экөө коюлган, туугандар. Мына сол жака өтө турган болсок, жаркыраган, мына хан сарайда болгон бул жагы холл, туугандар. Мебелдердин баардыгы калат, ошондой эле эшиктер сапаттуу. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жагында кенен болгон, жаркыраган, уютный болгон спальный, туугандар. Андан сырткары залга өтө турган болсок, караңыздарчы, эшиктер да сапаттуу. Бул жагында конок бөлмөсү, эки терезеден турган, потолоктору бийик. Ушул мебелдердин баардыгы сиздер үчүн подарка. Жана ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, бир кичинекей детский жана ошондой ар жагында дагы бир спальный бар. Абдан көп экен жана башың адашат, туугандар, өтө сонун. Сол тарапта дагы бир спальный, адам эс алып атыптыр. Түз өтө турган болсок, санузел, баардык шарттар бар. Бул жакта болсо малый гостиный, эс алып отурганга өзүнчө дагы бир холл бар экен. Малый залдан түз өтө турган болсок, бул жерде кухня жайгашкан. Кухня, мебель, баардык шарттар түзүлгөн. Сыртка дагы чыгып кетсек болот, удобный, чай ичип атып, теплый пол коюлуптур. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 559 99 99 11 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок, Элдер Доллар каналдарына катталып, Чолпон Атадан эң жакшы үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Квартирага Бишкектин дагы алмашуу жолдору каралат.